мамлекеттик ішмер жусуп Абдрахмановтың күндөлүгүн жана Қырғызстан китебин кайра басып шығару жағы каралууда Бұл аракеттер коомдук ішмердің эмгегин жана ойларын кеңірі жайылту, ал жөнүндө кеңірі маалымат берүү мақсатында жасалуда. жусуп абдрахманов атындағы фондтың төрағасы, анын небереси мирбек үсөбаевдин билдиришинче бишкектин 1 май районуна жана ысык көл облусунун балықшы шаарына жусуп Абдрахмановтың ысымын ыйгаруу демилгесі көтеріліп жатат Қырғыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүнүн башында турган жусуп Абдрахмановтың басып өткөн жолу келечек өрнөк анын жүз жыйырма жылдыгын белгилөө максатында президент садыр жапаровдун жарлыгы шыққан жана бир катар иш чаралар өткөрүлүүдө буга чейин улуу жусуп абдрахманов жана анын доору аттуу китеп чыккан бүгүнкү күндө анын ысымы президентке караштуу мамлекеттик башкаруу академиясына ыйгарылган жусуп абдрахмановдун эмгектери деп атпайбы өзүнүкүна күндөлүгүндө кайра чыгарылган андан кийин өзү жазган кыргызстан деген китебин да кайра чыгарабыз өзү жазган бул жерде бул араб ариби менен жазылган анан кыргызчага которулган бул араб ариби менен ушу баары ушул жерде ушул китеп биз ойлойбуз ар бир мамлекеттик кызматкердин китеп текчесинде туруш керек эмне үчүн дегенде жерде баардыг жазылган республиканы кантип өстүрүш керек кандай кылып өстүрүш керек и алдыга койгон максаттарга кантип жетиш керек экендигин